Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Базарбеков, Садыр Жапаровду соттогон судья, прокурорлор өздөрү иштен кетишти. Президент Садыр Жапаровду мурда камаган сот, прокурорлор өзүн өзү жазалап иштен кетишти. Бул тууралуу Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков парламентте билдирди. Депутат Жанар Акаев эгер жаран акталып чыкса, аны мыйзамсыз камаган укук коргоо органдардын кызматкерлери жазага тартылбай жатканына нааразы болгон. Мындан улам кезинде Жапаровду камаган сот, прокурорлор жазага тартылдыбы деп сураган. Ал иш менен мыйзам тартиби боюнча жоопко тартылышкан жок. Эми мамлекет башчыбыздын өзүнүн укугу, эгер кайрылса албетте жоопко тартылышы керек. Бирок алар өзүн өзү жазалагандай болушту. Иштен кетип калышты, деди Базарбеков. Белгилей кетсек, Садыр Жапаров 2017 жылдын 25 мартында УКМК тарабынан кармалып, Ысык Көл облусунун башчысын барымтага алууга айыпталып, 11 жыл 6 айга кесилген. 3 жылдан ашыгыраак абакта отуруп, октябрь окуясында элдин толкуну менен чыгып бийликке келген. Ал арада Жогорку сот аны актоо өкүмүн чыгарган. Баткенде жабыркаган 854 адамдын документи калыбына келтирилди. Баткен облусуна тажик тараптын кол салуусунан жабыркаган жарандардын 854 жарандын документи калыбына келтирилди. Бул тууралуу санариптик өнүктүрүү министрлигинен билдиришти. Документтерди калыбына келтирүү үчүн Баткен облусунун 3 районунда, ошондой эле Бишкек жана Ош шаарларында мобилдик топтор уюштурулганы белгиленди. Жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында 928 мамлекеттик кызмат көрсөтүлүп, анын ичинен 854 документ берилген. Мындай кызмат акысыз көрсөтүлгөн. Жогорку Кеңеш мугалимди шылдыңдагандарга айып салуу мыйзамын кабыл алды. Жогорку Кеңеште мугалимдерди мазактап шылдыңдаган жарандарга чара көрүү боюнча мыйзам долбоору 3 окууда кабыл алынып, президенттин кол коюусуна жөнөтүлдү. Эскерте кетсек, алгач окуучу же ата-эне мыйзамдуу өкүл мугалимге сыйлабастык менен мамиле жасаса 3000 сом, ал эми 12 жаштан 16 жашка чейинки балдарга 2000 сом айыппул салуу сунушталган. Укук бузуу 1 жыл ичинде кайра кайталанса 5000 сом өлчөмдө айып акча төлөп же 3 суткадан 5 суткага чейин камакка алынмак. 12 жаштан 16 жашка чейинки балдардын жазасы 4000 сом эле. Бирок парламентарийлердин басымдуу бөлүгү каршы чыгып, аталган ченемдердин баарын алып салынган. Кабыл алынган мыйзамга ылайык окуучу мугалимди шылдыңдаса, ата-энесине озеки жана жазуу түрүндө эскертүү берилет. Ал эми педагог кызматтык милдетин аткарып жатканда улуу кишилер жаман сөздөрдү айтып, адепсиз жаң соолорду көрсөтүп, анын ичинде жымыкаларды пайдалануу менен мазактаса 1000 сом айыппул салынат. Бул ата-энелерге дагы тиешелүү болот. Аталган мыйзам долбоорун депутаттары Мирлан Самикожо менен Аманкан Кенжебаев демилгелеген деп айтылат маалыматта. Сот Канат Исаевдин баш коргоо чарасын өзгөрттү. Бишкектин 1-Май райондук соту парламенттин экс-спикери Канат Исаевдин баш коргоо чарасын өзгөрттү. Ал кечээ сот Исаевди 20 февралга чейин үй камагына чыгаруу чечимин кабыл алган. 2017 жылдын сентябрь айында президенттик шайлоонун алдында Канат Исаев бийликтик күч менен басып алуу аракети боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында айыпталуучу болгон. 2019 жылдын апрель айында сотко чейинки өндүрүш токтотулган. Былтыр 20 октябрда саясатчы кармалып, андан соң УКМКнын СИЗОсуна киргизилген. Баткен милициясы сөөгү табылган аялдын өздүгүн аныктоо үчүн элге кайрылды. Баткен шаардык милициясы үйлөрдүн биринде сөөгү табылган жарандын өздүгүн аныктоо үчүн коомчулукту жардамдашууга чакырат. Бул тууралуу Баткен милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, үстүбүздөгү жылдын 10 январында милициянын нөмөт бөлүмүнө Баткен шаарынын Турмаматов көчөсүндөгү үйдүн ичинде аялдын сөөгү табылгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Аталган факты Баткен милициясынын электрондук журналына катталган. Маркумдун өзгөчө белгилери жашы 40-50 чамаларында, бою болжол менен 155-165 см, кашы көзү кара, арык чырай, чачы кыска. Кийген кийимдери үстүндө кара түстөгү узун куртка, кара шым, көк свитер, психикалык жактан жабыркаган. Өзүн сана бар деп тааныштырып жүргөн деп айтылат маалыматта. Жогордагы маркум аял тууралуу кандайдыр бир маалымат билгендер болсо, 036 22 500 68 0508 03 16 35 телефон номерлери аркылуу байланышса болот. Же 102 номуруна чалсаңыздар болот. Колу бутуңуз жылыбай жатса, буттарыңыз муздап атса, анда инден келди сунуштайбыз. Инден келди шыбаганда, эртең менен шыбасаңыз кечке чейин жылуу жүрөт, кечинде шыбасаңыз таң атканча бутуңуз, денеңиз жылуу жүрөт. Бул сууктарды чыгарат,
хондроз, артрит, артроз жана тамандагы сууктарды чыгарат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Максатбек Сарбагышев 2023 жылдын 12 январындагы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жыйналышында Бишкек шаарындагы абанын булганышы боюнча алдын алуу керектигин билдирип, Турбаза заводу боюнча так маалыматты сурап кайрылды. Жазылган каттардын жообу убагында келбегенин дагы сынга алган. Жамиле Кубанычбековна, урматтуу катышуучулар. Мен бир маселе ар дайым мынакей буреке кыш башталганы көтөрүп келебиз. Смог, Бишкектин тазалыгы депчи. Ансыганда эми бир нерседен кутула албай атсак, менин оюмча дагы бир инициатива көтөрүп, ушул такталбаган маалыматтарга караганда, ушул Бишкек шаарындагы Турбаза заводунун ичине ар кандай химиялык улуу заттарды чыгара турчу отходдорду утилизация кылуучу завод курулат деген маалымат чыгып атат да. Ушул маалымат канчалык деңгээлде чын калп экени ушул сиз тараптан протоколдук тапшырма берилип, ушунун ким мойнуна алып салдырып атат. Себеби бул улуу заттарды чыгаруучу нерселерди утилизация именно шаардын ичине кылыш керекпи? Биз бир смогтон кутула албай атсак, кайра дагы бир улуу заттарды чыгаруучу ошол жанагы швейный цехтен чыккан отходдорду, ошол эле ар кандай жанагы вулканизациялардан чыккан нерселерди мындай бир отходдорду утилизация кылуучу завод курулат деген боюнча так маалымат алып берсеңиздер. Эмне үчүн мен бул жерден сиздерге кайрылып атам? Бул жерде мен ар дайым айтып келем, ар бир министрликке берген каттарыбыздын жообу келбейт. Ошол себептен сизге кайрылып аткан бирден бир себеби ушул. Ушуну так кагаз жүзүндө кайсы министрлик инициатива көтөрүп ушуну алып баратат. Ошону сизден сураныч алып берип койсоңуз. Рахмат. Кыргызстан 2024 жылкы Олимпиадага канча жолдомо алууну пландап жатат? Кыргызстан 2024 жылы Парижде өтө турган Олимпиада жана Паралимпиада оюндарына 30 лицензия алууну пландап жатканын спорт департаментинин директору Канат Шабданбаев Спутник радиосуна билдирди. Лицензиялар быйыл ойнотулат, ошондуктан сынакка даярдыкка өзгөчө көңүл бурулууда. Өткөн жылы атамекендик спортчулар үчүн жемиштүү болду. Алар тарыхый жыйынтык көрсөтүштү. Париж Олимпиадасы жакындап калды. Биз сапаттуу машыгууга көңүл бурабыз. Спорттун 11 түрү боюнча 30 жолдомо алгыбыз келет. Анын ичинен 3-өө Паралимпиадага жолдомо, деди Шабданбаев. Анын айтымында бүгүнкү күндө өлкөдө фехтование, жаа атуу, ок атуу жана башка спорттун түрлөрү өнүгүп, спортчулар жакшы жыйынтыктарды көрсөтүшүүдө. Быйыл спортко бөлүнгөн каражат мурдагы жылдарга караганда бир топ эле көп. Олимпиада оюндарында жакшы жыйынтыктарды көрсөтөбүз деп ишенем, деп жыйынтыктады бөлүм башчысы. Кыргызстандын Жапониядагы элчиси дайындалды. Эркин Осоев Кыргызстандын Жапониядагы элчиси болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Эске салсак, Осоев буга чейин транспорт жана коммуникациялар министри кызматын аркалап келген. Ал өткөн жылдын 3-октябрында ишинен бошотулган болчу. Ал эми Кыргызстандын буга чейинки Жапониядагы элчиси Мирлан Арстанбаев өткөн жылдын август айында кызматтан алынган. Арстанбаев Жапониядагы гана эмес, Австралиядагы, Жаңы Зеландиядагы жана Филиппиндеги атайын жана ыйгармуктуу элчиси кызматынан да четтетилген, бирок дипломаттын жумуштан алынган себеби айтылган эмес. Валентина Шевченко тыныгуудан кийин кимдер менен беттешүүнү кааларын айтты. Абсолюттук мушкелер уюмунун UFC'нин жеңил салмактагы чемпиону кыргызстандык Валентина Шевченко кийинки беттештерде кытайлык Вейли Чжан же бразилиялык Аманда Нунес менен беттешүүнү каалай турганын билдирди. Бул тууралуу чемпионат басмасы UFC уюмуна шилтеме берип жазды. Тыныгуудан кийин курду кайрадан коргогум келет. Ооба, мен Аманда менен Вейлиге даярмын. Вейли акыркы беттешин мыкты өткөрдү. Аябай күчтөндү, ага сырттан көз салуу абдан кызыктуу. Мен бул кыздардын кимиси менен болбосун беттешүүгө даярмын, деген Шевченко. Кыргызстандык спортчу акыркы беттешинде бразилиялык Тайла Сантасты жеңген. Мирбек Атабеков Эркин Рыскулбековдун 3 жыл мурда кийип кеткен курткасын жаңлап кайтарды. Алып баруучу Эркин Рыскулбеков социалдык тармактагы баракчасына видео менен бөлүшүп, ырчы Мирбек Атабековдон белек алганын айтты. Видеодо Мирбек Атабеков 3 жыл мурда Рыскулбековдун үйүнө барып, анын курткасын кийип кеткенин, курткасын жоготуп алганын, ошондон бери кайрып бере электигин айткан. Ырчы жаңы куртканы Америкадан алып келгенин айтып, кийгизип жатканын көрүүгө болот. Ош Кызыл Кыштакта айыл башчысынын орун басары пара алып кармалды. Кара Суу район Кызыл Кыштак айылынын башчысынын орун басары пара алып жаткан жеринен кармалды.
Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирди. УКМКнын Ош облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан комплекстүү тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө Кылмыш жаза кодексинин 343-беренеси опузалап пара талап кылуу боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында турак жай куруу үчүн жер тилкесин берүү боюнча мурда чыгарылган токтомду жокко чыгарам деп коркутуп, жергиликтүү тургундан $4000 өлчөмүндө акча талап кылган. Кечээ 11 январда 86 000 сом өлчөмүндө акча алып жаткан учурунда Кара Суу районунун Кызылкыштак айылынын башчысынын орун басары 1988-жылы туулган жаран кармалды. Учурда аталган ишке тиешеси бар адамдарды аныктоо чаралары көрүлүп, тергөө жүрүп жатат деп айтылат маалыматта.